Бактияр Токторов агабыздын «Лейлек» деген чыгармасы сиздин атаңыздыкы деп уктук. Канчалык чындыгы бар? «Лейлек» деген бул атамдын ыры, жанагы «Кыргыз жерим кооз» деп неме кылган, Бактияр Токторов ырдап жүргөн «Лейлек» деген ыр. Бул менин Айша аталарым дагы, атамдын жанында жүргөн абаларыбыз дагы, чыгармачылыкта жүргөн абаларыбыз дагы өтө көп айтат. Атам муну өзү дагы айтат эле. Менде азыр анын далилдери дагы бар да, видеодо сүйлөп аткандары бар: ушул менин ырым болот, мындай мындай болот. Анан атамдын жанында жүргөн тирүү, азыр тирүү, атам өтүп кетсе дагы, атамдын жанында жүргөн тирүү атамдын чыгармачыл абалары, биздин чоң абаларыбыз азыр деле айтып калат. Клуб деп коет, баягындай маданият үйүндө бир концерт болуп атканда атаң ошол ырды өзү жазып атканын мен укканмын, биздин алдыбызда жазган ошол ырды деп айткандары бар да.